Мектептен эле лидер болуп таанылган. Президент Садыр Жапаровдун окуучулук күндөрү. Ооба, президентти да мугалим окуткан. Биз баарыбыз мугалим маңдай терин төккөн мектептен адам болуп чыкканбыз. Артка кылчайсак, алтын балалыгыбыз, мектептеги окуучулук сонун күндөр жарк этип эсибизге келе түшөт. Биринчи мугалимибизден тартып, окуучулук күндөр менен кош айтышкан акыркы коңгуроонун кагылышын бара-бара алыс калгандай, унуткаргандай сезгенибиз менен ал күндөрдөн калган жаркын элестер бизди өмүр бою коштоп жүрмөйү бар эмеспи? Бүгүн биз алыста калган окуучулук күнөргө кайтып баралы дедик. Болгону да Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун алтын балалыгына, окуучулук күндөрүнө, окуткан мугалимдерине кайтып баралы дедик. Президентибиз 1 классты Төп районундагы Жылуу Булак айылындагы мектептен окуп, андан кийин өз айылы Кең Суудагы мектепте 8 класска чейин окуган экен. 9 класста Фрунзе шаарындагы номер 1 жатак мектептен окуп, кайра эле өз айылы Кең Сууга келип, өз айылындагы мектеп 8 жылдык болгондуктан 10 классты кошуна Санташ айылындагы мектепке каттап жүрүп бүтөрүптүр. Садыр Нуркожо уулу мектепте кандай окуду эле, мугалимдери ким эле, классташтары эмне дейт болду экен деген сыяктуу жөнөкөй, жагымдуу суроолорго жооп табалы деп, мугалимдерин, классташтарын эстедик. Тез эле таптык. Бир кезде жанында жүргөн классташтары, мугалимдери агынан жарыла сүйлөп беришти. Алар Садырдын адамгерчилигине, ак жүрөктүгүнө, чынчылдыгына, мекенчилдигине, кайрымдуулугуна, бийик инсан экендигине токтолуп, президентибиз менен сыймыктанышаарын айтышты. Президент болорун кайдан билиптирбиз? Бирок ал мурда эле элдин сыймыктуу уулу болчу, деди мугалимдери агынан жарыла. Адамгерчилиги тоодой бийик, эмгекчил, эл дегенде ичкен ашын жерге койгон мекенчил инсан. Окуучулук күндөрүндө эле төбөсү көрүнгөн бала эле дейт классташтары сүйүнө. Ооба, бешиктеги баланын бек болорун ким билет? Карындагы баланын хан болорун ким билет деген экен илгерки көсөмдөр. Кечээ эле эжейинин сөзүн, акылын кулагына бек сактап, классташтары менен кубалашып ойногон кичинекей бала өсүп жетилип, эл сурап, жалпы журттун ишенимине ээ болуп, эң бийик кызматтык тепкичке, мамлекеттин келечегин аныктаган президенттик даражага жетишип олтурат. Жай турмушта президентибиздин мугалимдери ким болгон, мектепте кандай окуган деген суроолор баарыбызды кызыктырары чындык. Маегибизге Ысык Көл облусунун Төп районуна караштуу президент төрөлгөн Кең Суудагы Сыдыкбеков атындагы мектептин ошол кездеги мугалимдери, классташтары катышты. Шайыркүл Токтомышева, тарых сабагынын мугалими. Мени Садыр окуучум чоң баледен сактап калган. Садырга 5 класстан баштап класс жетекчи болуп калдым. Өзүмдүн тажрыйбамда класском болор баланы ата-энесине карап тандап алчумун. Балдардын ичинен Садырдын ата-энеси мага өзгөчө жакчу. Атасы карагай башы болуп иштечү. Аябай маданияттуу, жакшы адамдар эле. Энеси да көп балалуу экенине карабай, тыккан, таза, мыкты аял болчу. Көрсө, балага ата-эненин таасири зор болот туура. Садырды балдарды чакырганга жумшаганы барып калсам, атасы шашып, иштери кычып турса да, баласына «Бара кой, тез барып, эжейиңе жообун эрте бер» дечү. Садыр кичинекейинен эмгекке такшалып, билимге, спортко кызыгып, топ тээп, тың чыйрак өстү. Каникул учурунда Токой чарбасына барып иштеп, кичине болсо да тыйын табышар эле. Садыр окуучумдун кыял жорогу такыр эсимден кетпейт. Спортко өзгөчө кызыкчу. Мелдеш болгон жерлерге балдарды чогултуп алып кетчү. Бир жолу Токой чарбасында иштетип жүргөнүмдө балдардын суранычы менен тоо башындагы көл төргө барып эс алып келмей болдук. Мен деле анда жашмын, балдардын суранычына көнүптүрмүн. Барганыбыз курусун, ал жерде кокустук болуп, бир кызыбыз жээктен тайгаланып, терең сууга түшүп кетсе болобу? Кокуй күн деп эмне кылар айламды таппай эсим кетип жатканда Садыр чечине калып, токтоосуз сууга секирип, тиги кызды чачынан кармап алып чыкты. Ошондо Садыр кызды да, мени да сактап калган. Болбосо жоопкерчилик менде эле да. Садырга мен 4 жыл класс жетекчи болгон кезимде ал мага бутума бут, колума кол болуп берди.
Садыр жакшы окуду. Бир нерсе болсо тартынбай, чындыкты айтчу. Ага ашыкча акыл айтуунун зарылдыгы жок болчу. Баарын байкаган сезимтал бала болуп чоңойду. Мен ага ар дайым ишенчүмүн. Садыр чоң сыноолордон татыктуу өттү. Эми элине ак кызмат кылып жатат. Ишине ийгилик каалайм. Роза Жаманбаева, математика сабагынын мугалими. Карандай эмгеги менен элге жакты. Садырды жогорку класска барганда окутуп калдым. Президентибиздин бардык эле бир туугандарын окуттум. Менин предметимен баары жакшы окушту. Булар үй бүлөсү менен зээндүү, дилгир, мээнеткеч адамдар. Садыр кичинекей кезинен эле чыйрак өстү. Эс киргени чымын куюн болуп, топ тээп, спортко жакын экени көрүнүп турчу. Уюштургуч таланты бала кезинен эле билинип калган. Тырышчаак, аракетчил болчу. Кийин депутат боло электе кезинде эле мектептин жанына өз каражатына футбол таласын куруп берди. Ошондон улам Садырдын жолун жолдоп, айылыбыздагы балдар футбол тээп, мелдешке жеңиш кубокторун көп алып келишти. 11 бир тууганы тең адамгерчиликтүү, жакшы адамдардан болуп чыкты. Бул бир чети ата энесинин тарбиясынан болсо, экинчиден өз дээрлери да мыкты болдугу. Садырга сырттан чоң жардам берген эч ким деле болгон жок. Өзүнүн карандай эмгеги менен элге жакты. Окуучу кезинен тартып тырышчаак, эмгекчил болчу. Ошол мүнөзү аны жеңишке жеткирди. Кенишкан Шаменова, Садыр Жапаровдун биринчи мугалими. Садыр балам менден кол үзгөн жок. Садырдын атасы Жылуу Булак айылына келип, карагай башчысы болуп иштеп калды. Ошондо 1976-1977 жылы окуу жылы менен Садырды мен биринчи класста окуттум. Эсимде, Садыр кичинесинде эле токтоо, шайкелеги жок, салабаттуу кишидей жүрчү. Эки бала уруша кетсе, ортого түшө калып, ыйлаган балага жан тартса да, ким биринчи тийишкенин айта салчу адилеттүүлүгүн байкаган жайым бар. Өзүм 27 жыл башталгыч класста окуттум. Быйыл 86 жашка чыгам. Нечендеген балдарым эл кызматында иштеп жатат. Ошолордун ичинде Садыр балам да бар. Ал жогорку окуу жайында студент кезинде, кийин ар кандай кызматта жүргөндө деле менден кол үзгөн жок. Ары бери өткөндө биринчи мугалимим эле деп унутпай, ал жайымды сурап кетер эле. Президент болуп калганда телевизордан журналисттер менен болгон жолугушуусун карап отуруп, өзүмдүн балам олтургандай чебеленип, байкабай бир жерин ката сүйлөп албаса экен деп тынчым кетип турду. Бирок баарына соонун жооп бергенде аябай кубандым. Президентибиздин бала кезиндеги кичинекей нерсеге да күйүп бышкан мүнөзүн аябай жакшы көрчү элем. Ошол мүнөзү мекенчиликке алмашып, азыр атуулдук парзын татыктуу аткарган инсан болууга чоң өбөлгө болдугу деп ойлоймун. Окуучумдун ишине ар дайым ийгилик каалап, сырттан бата берип, бир чети сыймыктанып жашап жүрөм. Мугалим үчүн мындан өткөн чоң сыймык барбы? Шекербек Сыдыков, кыргыз тили жана адабияты мугалими. Ошондой эле лидерлик касиети бар болчу. Садыр 1985 жылы Санташ орто мектебине 10-класска Бишкектеги интернаттан которулуп келип окуп калды. Ал окууда отличник болбосо да сабагына тың, жакшы окуган бала эле. Класстагы 25 окуучудан айырмаланып, лидерлик касиети бар болчу. Өзү теңдүү балдарды чогултуп, спорттук секцияларга тартып жүрдү. Тынбаган, күжүрмөн, эмгекчил жигит болуп чоңойду. Менин сабагымды да жакшы окуду. Бир жыл ичинде мектептин алдыңкы балдарынын катарында жүрүп, ийгиликтүү бүтүрүп, Борбордогу окууга өтүп, студент болуп кетти. Президентибиздин классташтары. Кенжебек Өскөнов, классташы. Мен Садыр менен 2-класстан 8-класска чейин бир класста чогуу окудум. 1-классты коңшу Жылуу Булактан окуптур. Мектепти 4-5ке окуду. Отличникке бир аз илине албай жүрдү, бирок тырышып жакшы окуду. Мындан тышкары спортко, коомдук ишке үзгүлтүксүз катышчу. Болор бала башынан дегендей айтканынан кайтпаган бала болчу. Атасы совет мезгилинин тушунда биздин айылдын жалгыз чоң молдосу эле. Классташым эркек балдардан өзгөчөлөнүп, өз боюн тыкан алып жүрчү. 1984 жылы 8-класстан кийин Фрунзедеги номер 1 интернатка окуп кетти.
Көп өтпөй Садыр 10 класстан бизге кайра келип, Санташтан барып келип окуп калдык. Анткени айылыбыздагы мектеп 8 эле класстык болчу. 1986 жылы окууну чогуу аяктадык. Садыр ошол эле жылы физкультура институтуна өтүп, студент болуп калды. 1987 жылы жазында советтик армияга кызмат өтөп келип, окуусун улантты. Окуусун бүткөн соң айылда бизнес кылып, дыйкан чарбасын жетектеди. Кытайдын тегирменин алып келди. Суу май чыгарган заводду иштетти. Ошол кезде кыйналып турган кары картаңдарга, жетим жесирлерге көп жардам берип турду. 2001 жылы айылга дүйнөлүк стандарттагы стадион салып берди. Союз кезинен кийин ылайланып каралбай калган көчөлөргө шагыл төгүп, көпүрөлөрдү түзөттү. Айылга мечит салып берди. Садыр мектепте өзгөчө бала болду деп кетпедимби? Эми ушул танапис учурунда классташтар менен чогулуп олтура калып, бир нерселерди айтып, тамашалашып калган кезде Садырды тапчу эмеспиз. Карасаң топ кубалап кеткенин көрөр элек. Ошол 10-15 мүнөттүк танаписти да топсуз өткөрчү эмес. Спортко аябагандай ышкыбоз болчу. Биз кыздарга кат жазып жүрдүк. Садыр кат жазган жок. Тескерисинче, кыздар ага жакындагысы келип турчу. Спортсмен болгондуктанбы тийишкендин катыгын берчү. Бизге да болушчу. Эркек балдардын баарын Садыр башкарчу. Экинчиден, Садыр Молдокенин баласы болгондуктанбы бизге окшоп кечкесин бир жерге чогула калып, тамеки чеге калгандарга кошулган эмес. Экөөбүз чүкөдөйдөн бирге чоңойдук. Бирок Садырдын жаман сапаттарын көргөн жокмун. Айрым балдарга окшоп вино ичип, ыплас жолго баспады. Мен балдарына ушундай сонун тарбия берген үчүн Раматылык Нуркожо атасына ыраазы болом. Садырдын элге кылган жардамы көп болду. Мен да классташым менен бир жылдай бизнес кылып калдым. Караколдо Садырдын жугулесин минип алып, экөөбүз жупуну жашаган үйлөрдүн эшигин такылдатып кирип, уун, суумай таратып да жүрдүк. Ошол жылдары эл кыйналып турганда Садырдын жардамы көп тийгенин баса белгилегим келет. Бурунбай Абышев, классташым. Садыр бала кезинде ачык айрым шаар жүрчү. Кайдан жайдан бир нерселерди ойлоп таба коюп, аны ишке ашырмайынча жаны тынч эмес. Анын атасы койбакчу. Менин атам жылкы багар эле. Атасы кара жумушту катыра иштеген адам болчу. Жайда катка секирип минчү. Аталарыбыз малчы болгондуктан экөөбүз тоодо көп жүрдүк. Күзүндө айылга 40 бышты алып келип үйрөтчүбүз. Садыр улакта тартчу. Мектепте жакшы окуду. Эсимде, ылдыйкы класста окуп калганда айылдын четине вертолет конуптур деп угуп, сабакты таштап, ошол жака кетип калып, машыркан эжеден таяк жегенбиз. Классташым кишинин көңүлүн калтырбаган мыкты жигит. Меңдибай Асанбаев, классташым. Садыр класстагы балдардын эң алдыңкысы болчу. Колу сулуу эле. Кыргыз тил адабиятына, математикага аябай кызыкчу. Спорт жагынан алдыга киши салдырчу эмес. Футбол, волейболду көп ойнодук. Экөөбүз мелдештерге да көп чогуу барып жүрдүк. Уюштуруучулук жагы кыйын болчу. Экөөбүз Кең сууга кошуна Санташ айылындагы мектепке 10 классты 3 чакырым жол басып окудук. Себеби өзүбүздүн айылдын мектеби 8 жылдык болчу. Кызык окуялар көп эле болду. Убакыт өткөн сайын эстен чыгып кетет экен. Президент болгонго чейин классташтарыбызга, аяштарыбызга, тең туштарыбызга материалдык жактан көп жардам берди. Колунан келгенин аянбаган, ниети ак жигитти ким жакшы көрбөйт. Арабыздан өтүп кеткен маркумдарыбыздын үй бүлөсүнө да көп жардамын тийди. Малчынын баласы болгону менен Садыр мектепте мыкты окуду. Сочиненияны жакшы жазчу. Тең туштар ынтымактуу жүрдүк. Кийин ойлосом, ошол кезде Садыр биздин башыбызды бириктирген лидер болуп турду. Мектепти бүткөн соң ал окууга өтүп кетти. Мен өтпөй калып айдоочу болдум. Бирок арабыз алыстаган жок. Садыр айылыбыздын жарык жылдызы болуп жанып тургандай сезилет. Адамгерчилиги бийик, эң жакшы адам. Майрамбек Токторов, Кут Билим.